О жигиттер, мен силерге эл атынан кайрылам. Эркек жаатын сөз кылгандан айбыгам. Кыздан бетер жыңайлак кууп моданы, жүргөнүңө жүрөгүмөн кайгырам. О жигиттер, чоң таажулуу гүлдөн бетер үлбүрөп, кош шакекти салынганын күлдүрөт. Жигит сыны кең көкүрөк булчуң жок, сөзүң менен тоо бузасың күркүрөп. О жигиттер, жаштайыңдан жакшы көрүп байлыкты, мансап көксөп, көп алсам деп айлыкты, тууган издеп, сөөк издеп, дос издеп, көз көрүнө берчү болдуң чайлыкты. О жигиттер, эчен укмуш эрдик даңкка эгедир, аталар таштан бүткөн беле бир, казан аяк жип жуукада киришип майда болуп барасыңар негедир. О жигиттер, араңарда жигиттер бар ушундай, өз коомуна кошору жок учкундай, Каражандын камын көрүп бир гана кайкып жүрөт тоонун эркин кушундай. О жигиттер, кыз журтуна кайыр жерден тил тийип, элес албай кимдер улуу, ким бийик, каныңдагы адептүүлүк дилгир жок, кафелерде үлдүрөйсүң киртип. О жигиттер, баарыңарды айткым келбейт бирдей деп, улуулардан улап келип билген кеп, а күн түшсө ата журттун башына ушул мүнөз суу кечеби ким билет. О жигиттер, кайда кеткен таш көзөгөн кайран сөз, кайда жүрөт шумкар кабак өткүр көз, кайда жүрөт бүркүт жүргөн бийиктик, кайда жалбырттаган жигиттик. Автор Совет Урманбетов.